Кийинки беттеш 77 килограмм салмагы боюнча Кыргызстандын спортчулары күч сынашат. Назарыңыздардагы мушкерлер бул кызыл кара трикочон Кучкачев Ринат, Бишкек шаарынан келген. Рукопашный бой боюнча спорттун чевери. Буга чейинки беттештери бир жолку жеңиши бар жана бир утулуусу бар. Эмирхан спорт клубунан келген мушкер. Ал эми анын атагындашы караш орточан Токтоматов жеңиш. Шумкар спорт клубунун машыгуучусу азыр жеңишти жерге жыгып ыкма жасаганга мүмкүнчүлүк болбой жатканын көрүп жатабыз. Биринчи раунд. Бул үстүндөгү мушкер Токтоматов жеңиш, Ринатты соккуларга алып жатат. Бирок ага Ринат колдорун байлап эч кандай мүмкүнчүлүк бербегенге аракет кылууда. Рефери эки спортчуну стойкага тургузуп жатат. Стойка үстүндөгү мушташ. Токтоматов жеңиштин стойкадагы өзүн алып жүргөнү, мыкты алып жүргөнү көрүнүүдө. Эмнегедир Кучкачев Ринат коргонуу аракетин көрбөй жатат. Балким өзүнүн атаандашын килемге жыгып, андан аркы аракетин килемдеги ыкмалар менен көздөп жатса керек. Эскерте кетели. Мына бут менен сокку жасаган мушкер Кучкачев Ринат өзүнүн атаандашынан 5 жаш кичүү жаш спортчу. Жетимиш жети килограмм салмагы боюнча Токтоматов жеңиш кайра экинчи ирет өзүнүн атаандашын жерге жыгып томугун кайруу аракетин көрүүдө. Бирок анын машыктыруучулары үстүнө чык деп насаат айтууда. Ага карабай томугун кайруу аракетин көрүп, бирок алыкма ишке ашпай жатат. Рефери ажыратып мушкерлерди стойкага тургузууда. Биринчи раунд жыйынтыктоо алдында турат. Менимче бул раунд упайлар боюнча Токтоматов жеңиштики болуш керек. Thank you.
low kick соккусу менен тең салмактан жоготуу аракетин көрүүдө. Биринчи раунд аяктады. Экинчи раунд, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер үчүнчү каналдан беттеш берүүсүн көрүп жатасыздар. Кайрыле Токтоматов жеңиш өзүн атаандашын жерге алып чыкты. Колун тартып кетүү аракетин көрүүдө, бирок майнап чыкпай жатат. Дагы бир мүмкүнчүлүк түзүлдү. Жеңиш үчүн Ринат өжөрлөнүп эч кандай мүмкүнчүлүк бербей жатат. Жеңиш үчүн көмкөрөсүнүн колуна алып жыгылып кетип атат. Бирок ошол эле убакта Жеңиштин сол колу жана анын соккулары өзүнүн максатына таамай жетүүдө. Токтоматовдун муунтуу аракетинен Кучкачев Ринат чыгып кетти. Алдан тайып калганы көрүнүп жатат. Эки спортчунун тең оңой эмес. Бири бирине сокку жазоого эч кандай мүмкүнчүлүк бербей жатат. Ринат корпуска жана башка соккуларды уруп аракет жасап көрдү эле. Атаандашы Токтоматов Жеңиш анын колун байлап соккуларды узатууга эч кандай мүмкүнчүлүк бербей жатат. Реферлердин кийлигишүүсү менен эки мушкерди килемден тургузуп мушташты стойкада улантуусуна чакырды. Мынакей бут менен сокку жасап атаканы Кучкачев Ринат баштоодо. Кийинки сокку эки спортчу тең чарчап турат. Бири бирин чалгындашып күтүшүүдө. Кайрадан эле Токтоматов Жеңиш бутка кирип атаандашын килемге жыкты. Бирок андан ары кандай ыкма колдонот? Анын аракетин колун жана буттарын байлап Кучкачев Ринат
ишке ашырбай жатат. Өзүнө ыңгайлуу абалга чыгарып, буттарын ашырып алды. Мына ошентип 2-чи раунддагы жыйынтыкталды. Токтоматов жеңиштен чекеси айрылганын көрүп жатасыздар. Үчүнчү раунд машыктыруучулардын насааты менен эз алышып бул раундка даярдам келишти мушкерлер. Эми ушул раундтан чечилет болду экен бул спортчулардын өздөрүнүн дараметинен. Токтоматов жеңиштин азыркы атагасы максатсыз болуп калды. Ринаттын бут менен соккулары максатына жетүүдө. Токтоматов жеңиш кайрадан эле өзүнүн атаандашын тең салмактан жоготуп килемге жыгуу аракетин көрө албай жатат. Буттан алды, килемге жыкты. Андан аркы аракетин кайрадан эле бучка чап Ринат буттарын байлап мүмкүнчүлүк түзбөй жатат. Токтоматов жеңиш үстүнө чыгып соккулар менен жеңишке жетүү аракетин көрүүдө, бирок кучкача Ринат артын салып жана жеңиштин колун байлап тоскоолдук жаратуу аракетин көрүүдө. Ринат муунтуудан чыгуу аракетин көрүп жатат. Жеңиш үчүн дагы ыкманы толук жазууга мүмкүнчүлүк түзүлбөй жатса керек. Соккулар менен улантып жатат. Үчүнчү раунд ортолоп калды. Эки мушкердин тең каруудан тайып баратканын көрүп жатасыздар. Насаатчылардын үнүнөн угуп жатсаңыздар керек, колдорун байла деп насаат айтууда. Мына кучкача Ринаттын салмактуу соккулары максатына жетти көрүнөт. Ринаттын мурунан кан кетип көзүнө куюлуп атканын көрүп жатасыздар. Рефери токтотуп турса болмок бир аз. Мына туура чечим, бир аз токтотуп туруш керек.
себеп дегенде кан токтобой калышы да ыктымал. Ошондуктан азыр мына мед кызматкерлери Токтоматов жеңиштен мурдунан аккан кандарын сүртүүдө. Ринатты кайр эле жерге жыкты. Ринат болсо колун алып кетти. Эгерде Блокман толук колдоп кетсе, анда жеңишке жетишет. Жок, майнап чыккан жок. Токтоматов жеңиш эч мүмкүнчүлүк берген жок. Колдорун байла деп насааттарды угуп жатасыздар. Үчүнчү раунд жыйынтыктады. Эми капталдагы судьялардын чечими менен билинет. Капталдагы судьялардын чечими менен кошумча убакыт берилди бул эки мушкерге тең. Кошумча убакыт жыйынтыктоочу убакыт. Тайып кетип кучкача Ринат бир аз адашып кетти. Ал эми анын үстүндөгү Токтоматов жеңиш муунтууга чыгууга аракет жасап жатат. Менимче упай боюнча Токтоматов жеңиш ээлеп жатат болуш керек. Ринат коргонууга чыкты жана багынып берди. Муна мындай оңой эмес жол менен жеңишке жетишкен Токтоматов жеңишти куттуктайбыз.